Кыргыз элин 11-инчи сентябрь тартылган видеонун эмнеси айтып берейин дедим эле. Ол күнү мындай болгон. Мен жумушта болчумун. Жумушта кайтып атканда 5:30-6 болуп калса керек эле. Ошомолдорда балам апасына чалган. Апасына чалганда апасы албай койгон. Ошомолдо эми тамак ичип атканда тамак ичпей койгон дейли. Мен менен чогуу иштеген кутуш деген таам бар. Ол не болду апаң албай койдубу дегенде ба деп жарылып ыйлады. Ондо малда мен чалган жокмун, жиним келди, телефонду өчүрүп койдук. Ошо бойдон үйгө келдик. Үйгө келип камыр тамыр күйүп койдум, эмеге кетейин деп отурдук, от мичкен биз бая камыр күйүп аткан мен утуп калдым сону. Кийин ол дагы мүмкүн көрөм деп баягы телефонду кармаганда апасын дагы эстеп анан апасына дагы звонок кылды. Кылганда апасы дагы албай койду. Анан мен звонок кылсам мага бир баланы айттым мен укпай калдым да кайра өчүрүп койду. Ошентип кыйлы бир саат ашып чалдык тегел болбой койду. Кээде занят кылып коет, кээде чорный сокко киргизип коет, короче ар нерсе болбатты да. Анан кыйла отурдук, ошол ойго келди. Ушундай тартып жөнөтсөк өчүрбөй биз менен сүйлөшөбү деген ой болду. Ону балам уктаган эмес. Эми эң эмес уктаганда 1:30-2 уктайт. Ол өзүнө сурасаңар деле айтып берсе керек. Ошентти анан оң тартканбыз. Анан көңөр ойлоп атыңар баланы таң атып чейин эшикте коюп койду деп. Мен баягы тартып туруп баланы эшикти жаап деп анан кайра буякты үйдү тартып кайра бурулдум го ошо маалда эле балам кирген эшиктен. Он бир сүйлөшүп как бир эки жолу сүрөткө тартты эме видеого тартылып баа бириси чала болуп чыгып калды го ол окшошпой калган. Ону мен жөнөткөн эмесмин балам жөнөтүп аткан. Мен анча мынча телефонду чукушуп деле билбейм ол жакшы билет. Ошондо болуп тарткабыз да кыргыз эл. Эми силерден кечирим сурайм, бирок бул нерсенин мынчалык болуп кетишин мен ойлогон эмесмин. Ону чындап аялым чыгарып атабы же бөлөк бирөөсү чыгарып атабы ойлон билбейм да. Мен оюм аялымда ошол чыгарды атайлап кылып атат дейм.